Un чыгарган ишканалар бирикмесинин жетекчисинин айтымында, азыр кайра иштетүүчү ишканаларда 2 айга келен жете турган запас бар. Ундун наркы өйдө жыгылды болушу доллардын курсу менен ташып келгендер кабыл алган чечимге жараша өзгөрүшү мүмкүн. Если в России либо в Казахстане поднимается стоимость зерна, ундун наркы тыштан сырьё катары ташылып келген буудайдын наркы өсүп кетсе гана жогорулашы мүмкүн. Тышкы факторлорго көз карандыбыз. Андан тышкары доллардын курсу жогоруласа, бизде бааны көтөргөнгө аргасызбыз. Декабрдан бери бизде баа көтөрүлбөй эле ордунда турат, бирок ун комбинаттары бир аз көтөрүшкөн. Tamak aş koopsuzluğu için stratejik ösümdük bolgon buğdaydı östürüü boyunca Sokluk rayonundagı fermer öz oyun aytty. Eger mamleket biz östürgön buğdaydı jakşı baa menen alganga kepildik berse, anı östürüü jağına masele bolboyt ele deyt. Долгое время занимались выращиванием пшеницы. Биз буудайды узак жылдар бою өстүрүп келдик. Бирок 2016 жылдан тарта бир топ ун комбинаттары жабылып калды. Биз өстүргөн буудай эч кимге кереги жок болуп, ошол учурда малга тоют катары арзан сатканга аргасыз болдук. Эгер ун жасаганга сатып алат деген кепилдик болсо, өстүргөн жагынан маселе жок болчу. Ун комбинаттары иштеп, бизде канча баада сатарыбызды так билсек, өстүрө бергенге даярбыз. Мамлекет сапаттуу үрөн менен камсыз кылып турса, калган жумушту өзүбүз эле аткарып кетет. Азыр ун азыктарынын 90% Казакстан менен Россиядан келет. Учурунда ун чыгарган комбинаттар жабылып калгандан улам өлкө аймагындагы буудай өстүргөн аянттар 120 гектарга чейин кыскарып кеткен. Биздин ун буудайлардын качествосу Казакстандын буудайларынын качествосуна жетпейт. Себеби бизде мамлекет тарабынан же өкмөт тарабынан мындай урукка же болбосо буудайдын качествосуна көңүл буруу аз. Бүт жерлер часы өтүп кеткен. Алар болгон буудай себеп болгон буудай деп келет. Ошон үчүн биздин местный буудайга 30-50% болсо, Казакстандын буудайын 50-60% кошуп иштеткенге аракет кылабыз. Чтобы мы вышли из Европа менен бир катар өлкөлөрдө ун маселесин жөп-жөнөкөй эле чечип коюшкан. Алар бардык кайра иштеткен ишканалардан алынчу салыкты мыйзам аркылуу жоюп салышты. Анткени бул деген биринчи кезекте турган керектөөчү продукцияда. Биз деле ушул ыкманы колдонсок, проблеманын бардыгы өзүнөн өзү чечилип калат. Пресс-конференция өткөргөндөрдүн пикиринде өлкөдөгү тамак аш коопсуздугун бекемдеп, өзүбүз өндүргөн продукцияны алга жылдыралы десек, буудай эккен аянттарды жок дегенде 60-70% көбөйтүп, өкмөт арзандатылган насыя менен камсыздашы зарыл. Үйрөнчүлүк фонддорун жакшыртып, фермерлерге шарт түзүп берүү дагы кошумча колдоо болмок дешет. Тарел Чуңгулов, Сиязбек Нурманбетов, Ала Тоо 24.